Саламатсыңар балдар, балдар, биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Эгер де сабакка даяр болсоңор, экранга жакыныраак отуруп, дептериңерди ачып, бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабактын темасы бөлүп чыгаруу деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер жалпы эле бөлүп чыгаруу органдары жана алардын ролу, зара бөлүп чыгаруу системасы, бөлүп чыгаруу органдарынын ооруларын алдын алуу, ошондой эле бүйрөк жананын түзүлүшү, заранын пайда болушу тууралуу окуу үйрөнө аласыңар. Биз силер менен жаңы органдар системасына келдик. Бул органдар системасы бөлүп чыгаруу деп аталат. Бөлүп чыгаруу системасына кайсылар кирет? Жана бөлүп чыгаруу кандайча жүрө тургандыгын жакындан билгиңер келсе, анда сабакка жакшылап көңүл бөлүп отурсаңар болот. Адегенде биз силер менен зат алмашууга кайрылалы. Зат алмашуу деген эмне эле? Организм өзүнө керектүү заттарды, мисалы азык заттарды, азыктануу аркылуу, дем алуу аркылуу кычкылтекти алып, ошол заттар кычкылданып, ажырап, андан энергия бөлүнүп чыгарып, ошол заттарды айрым бөлүгүн биз өзүбүздүн денебизди түзгөн заттарды синтездеп, башкача айтканда биосинтез реакциялары үчүн энергияны дагы келген заттарды курулуш материал катары да пайдаланып биосинтездеп, керексиздерин кайра сыртка бөлүп чыгаруу процессин биз зат алмашуу деп айтабыз. Мынакей ушул зат алмашууда организм ачык система болуп эсептелинет. Башкача айтканда сырттан заттар келип атат, кайра сыртка чыгып атат. Бөлүп чыгаруу органдары аркылуу биз зат алмашуунун акыркы продуктыларын сыртка чыгарабыз. Эгерде бөлүп чыгаруу органдары болбосо, анда организм өзү бөлүп чыгарган затка, уулуу заттарга ууланып калмак. Бул заттар кайсылар? Башкача айтканда бөлүп чыгаруу органдары аркылуу биз денедеги сууну жана көмүр кычкыл газын, мочевина, сийди кислотасы, туз, ацетон сыяктуу жана башка бир топ зыяндуу заттарды биздин организмибиздин бөлүп чыгаруу органдары аркылуу бөлүп чыгарабыз. Эми биз ушул бөлүп чыгаруу органдарын жакындан түшүнүү үчүн чөйрөгө кайрылалы. Сырткы чөйрө жана ички чөйрөнү силер билесиңер, мынакей ушул ички чөйрөнүн туруктуулугун сактоо деген бар, э? Аны жакындан түшүнүү үчүн биз клеткаларды алалы. Клетка түздөн түз кан менен чөйрө суюктуктары болгон, клеткаралык суюктуктар менен жана лимфа менен байланышта бул организмдин ички чөйрөсүн түзөт. Ал эми ушул ички чөйрө менен сырткы чөйрөнү байланыштырып турган организмдин нерв системасы, тамак сиңирүү системасы, дем алуу системасы жана бөлүп чыгаруу системасы. Организм нерв системасы жана гумордук система аркылуу жөнгө салынып турат дагы, сырттан заттар организмге келип, ал жерден ички чөйрөгө өтөт дагы, клетканын тиричилиги зат алмашуусу үчүн пайдаланат дагы, пайдаланып бүткөн керексиз заттар кайра бөлүп чыгаруу органдар аркылуу сыртка бөлүнүп чыгат. Демек ошентип, сырткы чөйрө менен ички чөйрөнүн ортосунда зат алмашуу процесси жүрүп турат. Дал ушул зат алмашуунун акыркы продуктыларын биз бөлүп чыгаруу органдары аркылуу сыртка чыгарабыз. Алар кайсылар? Бөйрөк, өпкө, ичеги жана тери. Тактап айтсам, бул жердеги тери бездери. Бөйрөк аркылуу биз зараны бөлүп чыгарабыз. Ушул зат алмашуунун акыркы продуктыларынын 75%, демек, бөйрөк аркылуу бөлүнүп чыгат. Заранын курамында аммиак, мочевина, сийди кислотасы, уулуу заттар жана башкалар болот. Ал эми өпкө аркылуу биз көмүр кычкыл газын жана сууну чыгарабыз. Ошондой эле бир топ багы учуучу заттардан, мисалы, алкоголду дагы бөлүп чыгарабыз. Ал эми ичеги аркылуу биз сиңбей калган тамак аштын калдыктарын, кальцийдин туздарын, өт пигменттерин жана башка бир топ таштанды заттарды сыртка бөлүп чыгарабыз. Ал эми терибиз аркылуу биз тер бөлүп чыгарабыз. Мунун курамында суу, туз, мочевина, сийди кислотасы жана кайбир амино кислоталар кездешет. Демек тери аркылуу биз ушул зат алмашуунун акыркы продуктыларынын 5-10% бөлүп чыгарабыз. Эми биз силер менен бүгүнкү сабакта бөлүп чыгаруу органдар системасынын ичинен эң маанилүүсү деген зара бөлүп чыгаруу системасына кайрылалы. Адегенде ушул зара бөлүп чыгаруу системасын түзгөн органдар менен таанышалы. Бөйрөк жуптуу орган, сырткы көрүнүшү боюнча кадимки эле маш буурчакка окшош, ич тарабы ийрейип турат дагы, сырты томпок формадагы келген жуптуу орган болуп эсептелинет. Бөйрөктөн зара түтүктөрү чыгат, алардын узундуктары 30 см болгон көңдөйлүү, булчуңдуу орган. Ал аркылуу зара агып, табарсыкка келет, табарсыктын
Бул жолду эң чоңойгон көлөмү 750 миллилитрге чейин жетет. Бул булчуңду, булчуңдары керегелери калың болгон орган, көңдөйлүү орган. Бул бош кезинде өтө калың болот керегелери, ал эми толгон мезгилде анын керегелери бир төбөлө жукарат. Андан кийин зара чыгаргыч каналдар аркылуу сыртка бөлүнүп чыгат. Эми бизлер менен ушул бөлүп чыгаруу органдарынын ичинен зара бөлүп чыгаруу органдар системасынын организмдеги ордуна кайрылып коюлу, мынакей топографиясына кайрыла турган болсок, бөйрөктөр ички көңдөйдүн арткы керегелеринде орун алган. Тактап айтсам, ушул көкүрөктүн 12-чи омурткасынын бел омурткаларынын 1-чи, 2-чи омурткаларынын тушунда орун алган жүптүү орган экен. Эки тарабында, демек омуртка тотунун эки тарабында болот экен. Анан айырмасы бул оң бөйрөк сол бөйрөккө салыштырмалуу болжол менен 2-3 сантиметрге ылдыйраак орун алган. Бизлер менен бөйрөктүн түзүлүшүнө кайрылып көрөлүчү. Мынакей бөйрөктү көрүп турасыңар, сыртында кабы, ичинде болсо мээз аты жана кыртыш аты бар. Кыртышы сырт жагында, мээз аты болсо ич тарабында болот. Анан алардын бардыгы күлткө келип ачылат. Бул чокусу, бул негиз тарабы болуп эсептелинет. Бөйрөктүн жүктүү орган деп айттык. Булардын түзүлүшү да өзгөчө. Анын ич тарабы мындай ийилип тургандыгын көрүп турасыңар. Бул бөйрөктүн дарбазасы деп аталат. Ал эми сырт жагы мындай томпок формада. Демек, бул томпок жагын биз бөйрөктүн сырт тарабы деп айтабыз. Ал эми бөйрөктүн алды, арты тарабын билиш үчүн анын дарбазасына кайрылышыбыз керек. Бул жерде дарбазасында ушул нерв, лимфа, кан тамырлар жана зара түтүгү чыгат. Эң алгачкы ушул сырткы бет тарабында вена кан тамыры чыгат. Мынакей биринчи көрүп турасыңар, бул вена кан тамыры. Анын алдында болсо артериялык кан тамыры кетет. Мынакей ушул бөйрөккө келген артерия кан тамыры, кийинкиси ушул венанын алдында орун алган. Ал эми бул үчүнчү арт тарабында болсо, бул зара түтүгү болуп эсептелинет. Демек, зара түтүгү бөйрөктүн арт тарабында орун алган. Дал ушул түзүлүштөрүнө карап бөйрөктүн алды, арты тарабы деп айырмаласак болот. Зара түтүгү андан ары товарсыкты көздөй кетет, ичи көңдөйлүү орган. Бөйрөктүн ушул дарбазасында бардыгы ушул тамырлар кирген жери ийилип турат деп айттык. Эгерде ички түзүлүшүнө кайрыла турган болсо, алардын түзүлүшү төмөндөгүчө. Сыртындагы катмары бул кыртыш заты, же болбосо кыртыш катмары деп аталат. Адатта мунун өңү кара кочкул түздөй болот. Ал эми андан кийинки катмары мээ заты, же болбосо мээ катмары деп коет. Бул жерде бир нече пирамидалар бар. Алардын уч тарабы ушул күлтүктү көздөй ачылса, ал эми негиз тарабы кыртыш затын көздөй кеткен. Ушул жерде пирамидалардын башталыш жагында чогултуучу чөйчөкчөлөр келет дагы. Алардын бардыгы ушул бөйрөктүн ичиндеги күлтүгүнө келип ачылат. Мынакей бул ушул чогултуучу түтүкчөлөр, алар чөйчөкчөлөргө келип кошулат дагы. Алардын бардыгы ушул бөйрөктүн дарбазасы тушка келгенде булар биригет дагы. Ушул зара бөйрөктүн негизги бөлүгү болгон күлтүккө келип чогулат. Мынакей ушул түтүкчөлөр аркылуу келет дагы, анан бөйрөктүн күлтүгүнө куюлуп, андан ылдый бөлүгү, андан ары зара түтүкчөсү кетет. Болжол менен зара түтүкчөсүнүн узундугу 30 сантиметрге барабар. Эми бизлер менен зара бөлүп чыгаруу системасынын ичинен бөйрөктү карап, аны жакындан окуп үйрөнөлү. Мынакей бөйрөктүн мен силерге туурасынан кесилишин көрсөтүп отурам. Бөйрөк сыртынан атайын ушундай фиброзды капсула менен капталган. Жана видеодон да айтып өттүм, анын катмарларын кыртыш катмары, кыртыш заты деп коет. Бул адатта кучкул түздө болгон бөлүгү. Анын ичинде мээ заты жайгашат. Бул ачык агышыраак түздө келет. Мынакей ушул кыртыш катмары мээ затын бир нече бөлүктөргө бөлөт дагы. Алар болжол менен 15-20га чейинки пирамидаларды түзүп турат. Пирамидалар мен силерге көрсөтүп коем. Мынакей ушул пирамидалардын уч тарабы бул күлтүктү көздөй жатат. Башкача айтканда күлтүк менен байланышта түзөнтүз. Ал эми негиз тарабы болсо кыртыш катмар менен байланышта болот. Бул болсо чоң чөйчөкчөсү. Демек ушул пайда болгон зара чоң чөйчөкчөлөргө куюлуп, андан кийин анан күлтүккө келип куюлат дагы. Анан зара түтүгү аркылуу ылдый чыгат. Бул болсо ушул бөйрөктүн дарбазасы аркылуу кирген бөйрөк артериясы, бул болсо бөйрөк венасы, лимфа тамырлары дагы, нерв тамырлары дагы дал ушул дарбазасынан кирет. Бул болсо зара түтүгү. Мынакей мен силерге дарбазасынын жалпы ордун көрсөтүп турам. Эми биз ушул бөйрөктүн ички түзүлүшүнө кайрыла турган болсок, бөйрөктүн структуралык дагы, функциялык дагы бирдиги нефрон деп аталат. Нефрон ушундай ийриген, илмектүү түтүкчөлөрдөн турган бөйрөктүн структуралык, функциялык бирдиги. Андыктан биз ушул бөйрөктүн нефронун окуп үйрөнөлү. Бул жол менен 1 минутанын ичинде
бүйрөк аркылуу 1500 миллилитр кан өтөт. Алардын бардыгындагы ушул кандын курамындагы организмге зыяндуу заттар ушул бөйрөккө өтүп, анан заара пайда болуп сыртка бөлүнүп чыгат. Ал кандай чечке аша турганда окуп үйрөнүү үчүн биз нефрондун түзүлүшүнө кайрылалы. Нефрон ушул бөйрөктүн структурал функциялык бирдиги деп айттык. Демек, бөйрөктүн жана катмарлары мен силерге көрсөтүп коеюн. Бул нефрондун өйдө тарабы, бул кыртыш катмарында орун алган, ал эми ылдый тарабы мээ катмарында орун алган. Бул жерде ушул нефрондун ичке түзүлүшүнө кайрыла турган болсок, мен көрсөтүп турган кирген жана чыккан артериолалар, булар кирет дагы капиллярдык түйдөкчөнү пайда кылат. Булар өтө тармактанган түйдөкчөлөр. Бул капиллярлар ушул капсуланын ичинде тармактанып кетет дагы. Бул жерде басым өтө күчтүү болот. Капсуланы көрүп турасыңар. Демек, бул капсула андан ары биринчи реттеги бөйрөктүн каналчасына, анан экинчи реттеги бөйрөктүн каналчалары кетет. Ал жактан бул жерде капиллярдык торчолор ушул бөйрөктүн каналчаларын тепчип, жиш багылардын бетин каптап тургандыгын көрүп турасыңар. Ал эми ушул мээдин катмарындагы нефрондун бөлүгү ген эле илмеги деп аталат. Ал узун ичке илмек болуп, ийилип, анан кайра өйдөнү көздөй кетет дагы. Экинчи реттеги бөйрөктүн каналчаларын түзөт. Бул болсо чогултуучу түтүк, демек ушул жерде пайда болгон заара, адегенде биринчилик заара, андан кийин экинчилик заара пайда болуп, анан ушул чогултуучу түтүк аркылуу кичинекей чоң чөйчөкчөгү, андан күлтүккө толот дагы заара, андан кийин заара түтүк аркылуу таварсызга кетет. Бул болсо венулалар. Эми биз ушул зааранын пайда болушуна кайрылып көрөлү. Демек, биз бөйрөктүн түзүлүшүн билип алгандан кийин заара кантип пайда болот? Мунун дагы эки фазасы бар. Биринчи фазасы фильтрация фазасы, экинчи фазасы реабсорбция фазасы деп атап коебуз. Фильтрация фазасында биринчилик же алгачкы заара пайда болот. Адамда болжол менен бир суткада 180 литрге чейин биринчилик заара пайда болсо, ал эми экинчиликтин заара болсо, бул реабсорбция фазасынан кийин пайда болот. Же болсо муну эң акыркы заара деп коебуз. Бир суткада болжол менен 1-1.7 литрге, айрым убактарда 2 литрге чейин адамдар заара бөлүп чыгарып турат суткасына. Эми биз адегенде ушул зааранын пайда болушунун фильтрация фазасына кайрылып өтөлү. Аны жакындан билүү үчүн биз ушул бөйрөктүн нефрондагы капсула менен капиллярлардын түйдөкчөсүнө кайрылып өтөлү. Мынакей бул капсуласы, көрүп турасыңар, Баумен атындагы капсула деп аталат. Капиллярлардын түйдөкчөсү, капиллярлар бир топ тармактанып илмектеп пайда кылгандыгын көрүп турасыңар, 50'ден ашык илмектеп пайда кылат. Ушул жерде капиллярга кирген кан тамырлар жана чыккан кан тамырларды көрсөтүп отурам. Ушул жерде көңүлдү жакшылап бөлөсүңөр. Кирген кан тамырлардын диаметрлери бир топ жоон болуп атат, бирок чыккан кан тамырлардын диаметри андан салыштырмалуу 2 эсе кичинекей экендигин көрүп турасыңар. Себеби кирген кан тамырлардан ушул капсуланын ичинде кандагы суу жана андагы бир топ эриген заттардын баардыгы капсулага өтөт дагы, кан бир топ азаят дагы, чыккан кан тамырлардын диаметри ошондуктан кичинекей болуп эсептелинет жана ошондой эле бул жерде кан тамырлардын басымы өтө күчтүү, ошондуктан кандагы суу жана анда эриген заттар ушул капсулага өтөт дагы, биринчилик заара пайда болот. Биринчилик заара ушул кандын плазмасына пайда болот. Ушул пайда болгон биринчи суюктук биринчилик заара деп аталат дагы. Анын курамында суу, органикалык эмес заттар, мочевина, тидик кислотасы, глюкоза, аминокислоталар болот. Башкача айтканда, ушул кандагы белоктордон башка эриген заттардын баардыгы ушул капсуланы көздөй өтүп, биринчилик заараны пайда кылат. Андан кийин эмне болот? Андан кийин ушул капсуладан чыккан каналчалар аркылуу, биринчи реттеги каналчалар аркылуу чыккан заара, биринчилик заара, андан ары ушул түтүкчөлөрдү бойлоп жөнөйт дагы. Ушул түтүк чөлөрдүн беттери кан тамырлар менен жиш тордолгондугун көрүп турасыңар. Демек, ошол кан тамырларга кайра тескерисинче ушул түтүкчөнүн ичиндеги биринчилик заарадагы адамдын организмине керек болгон пайдалуу заттар кайрадан канга сорулат. Мынакей мен көрсөтүп коеюн. Демек, бул жерден ушул бөйрөктүн нефрондагы биринчи реттеги каналчалардан кайрадан сорулушу канга заттардын реабсорбция деп аталат. Демек, реабсорбцияда ушул биринчи зааранын курамындагы суу, витаминдер, туздар, глюкоза, аминокислоталар кайрадан канга сорулат. Андан сырткары ушул биринчи зааранын курамындагы мочевина, сидик кислоталары булар канга кайрадан сорулбайт. Толугу менен сорулбайт дагы. Ошондуктан бул жерде зааранын курамында алардын пайызы 60%га чейин жетет дагы. Демек, заарада мочевина менен сидик кислотасынын концентрациясы жогорулайт. Ошентип, реабсорбциядан кийин пайда болгон заара бул экинчилик заара деп аталат дагы. Ал андан ары бул түтүкчөлөр аркылуу чөйчөкчөгө, андан күлтүккө куюлат. Демек, экинчилик заара бир суткада болжол менен 1-1.7 литрге чейин организмде пайда болуп турат.
Ушул айтылган процессти жакындан карап көрөлү. Мынакей ушул капиллярдын түйдөкчөлөрүндө майда капиллярлар менен капсуланын ортосунда кандагы андагы ээрген заттар капсулага өтөт деп айттык. Эмне үчүн өтөт? Себеби бул жерде кандын басымы күчтүү болгондуктан кандагы андагы ээрип жүргөн заттар, суулар капсулага өтөт дагы биринчилик заара пайда болот. Мынакей жакыныраактан карайлы. Демек бул жерде айттык биз глюкоза, аминокислоталар, туздар, суу, мочевина, сийди кислотасы ушул жерден заарага өтөт дагы. Биринчилик заара, экинчилик заарага салыштырмалуу бир топ көлөмү боюнча дагы чоң болот. Андан кийин бөйрөктүн кийинки бөлүгүнө, каналчаларына баргандан кийин ушул биринчи, экинчи реттеги каналчаларында кайрадан реабсорция процесси жүрөт дагы. Экинчилик заара пайда болуп, ал күлтүк аркылуу заара түтүгүнө жиберилет. Мынакей биз ушул заара бөлүп чыгаруу системасын жакындан карап көрөлү. Бөйрөктүн ордун көрүп турасыңар, э? Көкүрөк омурткасынын 12-чи жана бел омурткасынын 1-чи, 2-чи омурткалардын тушунда орун алган жүптүү орган. Ушул бөйрөккө кан, лимфа тамырлары, нервтер дагы келип турат. Бөйрөктүн негизги кызматы ушул кандын курамындагы зат алмашуунун натыйжасында пайда болгон акыркы продуктылар заарага айланып, анан бөлүнүп чыгат. Биз бөйрөктүн жара кесилишин көрүп турабыз. Бул жерде бир нече пирамидалар бар дедик. Бөйрөктүн түзүлүштүк дагы, функциялык дагы бирдиги нефрондор деп айттык. Мынакей нефрондорду силер көрүп турасыңар. Булар каналчалардан, капсуладан турган ушул структуралык бирдик. Ушул капсулалардын ичине кан тамырлары кирип жана чыгып кетет дагы. Ушул кирген учурда алар капиллярлардын түйдөкчөсү пайда кылат. Бул жерде кан басымы жогору болгондуктан кандагы ээрген заттар суу капсулага өтөт дагы биринчилик заара пайда болот дедик. Биринчилик заара андан ары ушул каналчаларга өтүп, ал жерден кайрадан ушул зааранын курамындагы организмге керектүү заттар кайрадан канга өтөт дагы реабсорция жүрөт дагы. Реабсорциядан кийин экинчилик заара пайда болот. Ал андан ары күлтүк аркылуу заара түтүгүнө жиберилет деп айттык. Эми ушул заараны бөлүп чыгарышынын жөнгө салышына биз силер менен назар салалы. Кандайча заара бөлүп чыгарат? Ал нерв системасы жана гумордук жол менен жөнгө салынат. Адегенде биз нерв системасы аркылуу заара бөлүп чыгарууну жөнгө салууга кайрылып көрөлү. Вегетативдик же автономдук нерв системасы аркылуу зааранын бөлүп чыгарылышы жөнгө салынат. Симпатикалык нерв системасы жана парасимпатикалык нерв системасы аркылуу зааранын бөлүп чыгарылышы тез келет. Башкача айтканда бөйрөккө ушул эки нерв системасынан нервтер келет дагы. Алар өз кезегинде кандай таасир этет? Булардын борбору жүлүндө орун алат. Зааранын бөлүп чыгаруу борбору рефлекс түрүндө зааранын бөлүп чыгарат. Симпатикалык нервтер бул ушул кан тамырларды, бөйрөктө кан тамырларды тарытат. Ал эми парасимпатикалык нервтер болсо өз кезегинде ушул бөйрөктө кан тамырларды кеңейтет дагы. Дал ушул симпатикалык, парасимпатикалык нерв системасынын таасири астында бөйрөк нормада иштеп зааранын бөлүп чыгарып турат. Ошондой эле бөйрөктү сыртка бөлүп чыгаруу мээнин жогорку бөлүктөрүндө аралык мээде дагы башкарылат дагы. Биз заараны эрктүү түрдө сыртка бөлүп чыгарабыз. Эми ушул зааранын бөлүп чыгаруусун жөнгө салуунун гумордук жолуна кайрылалы. Гумордук жол менен кантип жөнгө салынат? Кандын курамындагы вазопрессин деген гормон, бул гипофиздин антидиуреттик гормону болуп эсептелинет. Бул өз кезегинде ушул бөйрөктө зааранын бөлүп чыгарылышына кандайча таасир этет десеңер, булар ушул биринчилик заарадагы суунун сорулушун күчөтөт экен дагы. Демек зааранын көбүрөөк пайда болушун шарттайт. Ал эми бөйрөктүн үстүндөгү бездин адреналин деген гормонун угуп эле жүрөсүңөр, бул адреналин гормону болсо зааранын пайда болушун тескерисинче азайтат. Башкача айтканда кан тамырларды кысуучу таасир көрсөтөт да. Демек кан тамырлар кысат, анын негизинде зааранын пайда болушу бир топ азаят. Бул гумордук жол менен зааранын бөлүп чыгарылышын жөнгө салуу болуп эсептелинди. Эми биз силер менен заара бөлүп чыгаруучу органдардын гигиенасына кайрылып өтөлү. Заара бөлүп чыгаруучу органдардын гигиенасына кайрыла турган болсок, бул органдарды биринчи кезекте эле суук тийүүдөн сакташыбыз керек. Себеби суукка өтө сезгич орган бул бөйрөк болуп эсептелинет. Жана спирт ичимдиктерин пайдалануу бөйрөктүн физиологиялык процесстерин, анын функциясын бир топ начарлатат. Мындан сырткары биз дары дармектер аркылуу, тамак аш аркылуу бир топ химиялык заттарды алабыз. Мынакей ошол химиялык заттар дагы бөйрөктө түрдүү таштардын пайда болушу, анын ичинде зат алмашуунун бузулушуна дагы себепчи болот. Ошондой эле түрдүү инфекциялар, микроорганизмдер дагы ушул заара бөлүп чыгаруучу органдардын ишмердүүлүгүн бузат. Эми биз силер менен өздүк гигиенага кайрылалы.
Özü гигиенага кайрыла турган болсок, биз өз убагында тамактанышыбыз керек. Ошол эле убактарда тамактанганда тамактын курамына көңүл бөлүшүбүз керек. Башкача айтканда, витаминдүү, бардык органикалык заттарды өз ичине камтыган тамак аш болушу керек. Суук тийгизбөө керек, дайыма жылуу кармоо керек жана ошондой эле спирт ичимдиктеринен алыс болуу, ден соолукту чыңдоо, убагында дарылануу, уулу заттардан, дары-дармектерден этият болуу. Бул ушул заара бөлүп чыгаруу органдарынын өздүк гигиена анасынын негизин түзөт. Мунаки балдар бизлер менен жогоруда заара бөлүп чыгаруу органдар системасы жана жалпы эле бөлүп чыгаруу органдар системасы тууралуу бир топ маалыматтарга ээ болдук. Эми кеп кезеги суроодо. Эмне себептен бүйрүк капсуласына кирген кан тамырлардын көңдөйү чыккан кан тамырлардыкына салыштырмалуу бир топ чоң деген суроо болду. Биринчи, плазма заттар капсулага өтөт. Ошондуктан кан тамыры чоң болот. Экинчи, плазмадагы заттар канга өтөт. Үчүнчүсү артерия каны болгондуктан, төртүнчүсү вена каны болгондуктан деген жооптор болду. Ойлонуп көрөлү, эмне себептен бүйрүк капсуласына кирген кан тамырлардын көңдөйү, башкача айтканда өлчөмү, чыккан кан тамырлардыкына караганда бир топ чоң болуп эсептелинет. Мунун себебин тапканга аракет жасап көргүлө, мен жоопторду да бир жолу окуп коеюн. Плазма заттар капсулага өткөндүктөн, плазма заттар тескерисинче канга өткөндүктөн, артерия каны болгондуктан, вена каны болгондуктан деген жооптор болду. Анда туура жоопко кайрылалы, жообу бул биринчиси. Башкача айтканда, кирген кан тамырда кандын курамындагы плазма жана анда эриген заттар капсулага өтөт дагы биринчилик заара пайда болот. Ошентип кандын өлчөмү да бир топ кичирейет дагы. Ошондуктан чыккан кан тамырдын диаметри кирген кан тамырдын диаметрине же көңдөйүнө салыштырмалуу бир топ кичине келет. Эми бүгүнкү сабактын жүрүшүндөгү терминдерге кайрылалы. Нефрон бөрүктүн түзүлүштүк жана функциялык бирдиги, гормон биологиялык активдүү заттар. Бөлүп чыгаруу организмдин тиричилик процесстеринин негизинде органикалык заттардын ажырашынан пайда болгон көмүр кычкыл газы, суу, мочевина, сийди кислотасы, туз жана башкалардын зат алмашуунун акыркы продуктыларынын организмден бөлүп чыгаруу процесси. Реабсорбция жана реабсорбциянын негизинде экинчилик заара пайда болот деп айттык. Заарадагы организмге керек болгон заттардын кайра канга бөйрөктүн каналчаларынын керегелери аркылуу кайра сиңүү процессин айтабыз. Мунакей балдар, ушу менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер жалпы эле бөлүп чыгаруу органдары жана анын ичинен заара бөлүп чыгаруу системасы жана анын гигиенасы менен тааныштыңар. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.